Аэрофлот на S7 компаниялар сөмөлөттөрү Жокускайга сырылары токтур ден тасурен турар. Сонун таргатар федеральный средства эхетинерите оруна хуахтен республикадага транспорт онна сул кайстоту министерствете чопчулата. Көтөр түхер балаханы чөлүгөр түхерер брайек сөмөлөттөр сырыларыгар харгы USK5 брайек оңолдутугар Россия тун аэропорттаргар барбы түлө опуда учоттанна. Онан өрөмөн үлөтө түхмөгнен бары эдикемге бастакы 2 класстагы сөмөлөттөр үлөлөрүн токтоп Поттер ген министерство пресс-лус потребителей. Он утверждает, что авиация чулигар тюхерле итлдарнан сибестен авиакомпания берестебителлерин кетта сумелютер сирилларин жуллер муньяхитга